Салам алейкум, достор! Бүгүн Самара Каримованын подписчиктери миллионго жетиптир. Эми жакшы жетишкендик, туура, мейли, Кыргызстанда биринчи жолу болуп атат дегендей. Раскрутка кылыптыр кээ бир жерлерин, мейли, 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 анын баарына көз жумдук. Бирок шоу бизнестин өкүлдөрүн чогултуп алып, жаңы Инстаграмдан көрдүм, Ошто ошол жетишкендикти майлап атышыптыр. Бир ресторанга барып алып, мени жаман көргүлө, мени сөккүлө, сенин эмне ишиң бар дегиле. Бирок мен ушуга түшүнө албай атам да, эмне кереги бар эми, билбейм, эмне кереги бар эми. Баягы подписчиктерге рахмат айтып коюш керек, менин оюмча, чоң рахмат деп. А бирок аны чоң кылып, чоң маареке кылып, атайын ресторандан бүт баарын чакырып, менин мээм жетпей атат чындыгында. Кечирип койгула, эгерде мен келесе болуп атсам. Бирок бул аша чапкандык деп эсептейм. Аны көргөн Анжелика эмне кылат эми?